Орусиянын ички иштер министрлиги өлкөгө кирген четелдик жарандарды дактилоскопиялык каттоого алууну сунуштоодо. Чет өлкөлүктөрдүн манжа тагын алуу мыйзамсыз миграция менен күрөшүүдө жана өлкөдө коопсуздукту камсыздоо иштеринде өбөлгө болмокчу. Бул маселелер боюнча Орусиянын ички иштер министрлигинин башчы орун басары Александр Горовой жакын арада КМШ өлкөлөрүнүн тийиштүү министрликтери менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлөрүн белгилеген. Кыргыз биримдиги коомдук уюмунун жетекчиси Абдыганы Шакиров орус өкмөтү дактилоскопияны мыйзамсыз миграцияны ооздуктоо үчүн аргасыздан киргизип жатат деген ойдо. Мындай эрежелердин кирешине бирдемке себеп болот. Себептин негизгиси ушул мигранттардын өздөрү болуп атат. Паспортун алмаштырып, атын өзгөртүп, баягы кылган кылмышына карабастан кайра кирип аткандардын ал тилекке каршы биздин мигранттардын арасындагы көп жылдардан бери колдонулуп келе жатат. Ошол эле мисалга алсак, ОПГУ жагында иштеп жүргөн кылмышкерлердин кайра келип ошол эле жакшы эмгектенип аткан мигранттарга тоскоол кылгандарын дагы көрүп жүрөбүз. Эмгек мигранттарына тоскоолдукту алып келбейт. Бир жолу берилген бул кол басмалары менен мен ойлойм чектелет го депчи. Орусияда полиция кызматында иштеген Чыналы Мамадалиев дактилоскопия системасы кылмыштуулукка кириптер мигранттарды дагы тез арада аныктап жаза жообуна тартууга жардам берерин айтат. Өтө мындай этияттуу болуп жүрүш керек да. Бул кылмышка барбаш керек, ойлобош керек. Что биз ал жерде жүрсөк эч ким билбей калат. Могу кылмышты жазап койсом анан мен кетип калам, могу жака башка жака шаарга көчүп кетсем мени билбей калат деген ойдон алыс болуш керек да. Себеби деген азыркы мынагу киргизилген достогласпийский система бул любой жерден табат, любой кайсы жака кетпесин гражданин ушул кылмышты жасаптыр деп туруп бул информация кыргызстан кадар барат. Орусияда миграциялык мыйзамдарды бузгандыгы үчүн 106 миңден ашуун кыргызстандык жаранга Орусияга кирүүгө тыюу салынган. Кара тизмеге алынган кыргызстандык мигранттардын арасында деле Орусияга чоочун бирөөнүн паспортун колдонуп, жаа аты жөнүн алмаштырып кирген сыяктуу мыйзамсыз көрүнүштөр кеңири жайылган. Федералдык миграциялык кызматтын билдиришинче, жыл аягына чейин Орусиянын бардык чек ара пункттарына дактилоскопиялык аппараттар коюлат. Мындай жол менен Орусияга кирүүгө тыюу салынган чет өлкөлүк жарандарды чек арадан токтотууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Азат Жаныбек кызы, Азаттык, Москва.